19 жаштагы Өмүргүл Примбердиева тууса шал орусу менен жабыркап келет. 4 жыл өткөн сайын күчөп Өмүргүлдүн кыймылы оорлугун. Майыптуулугу бар кыз бирөөнүн көмөгүсүз отура албайт дагы. Өмүргүлдүн апасы Азиза Сактанова кызынын түйшүгү оор экенин, бирок эне катары баарына чыдап чоңойтуп жатканын айтат. Өспүрүм кыз чоңойгон сайын араба туура келбей түйшөлүп келген болчу. Эми мынтип жаңы арабалуу болуп апасы менен сүйүнүштү. Мындай шал оору менен жабыркаган балдарга коляска түтпөткөн канча коляска алсак дагы булардын өздөрүнүн веси көтөрө албай калат. Кезде мисалга менин кызым азыр моюн токтойт. Моюн токтогонго дагы ылайыгы жок коляска болуп калып кыйналып атты эле. Бүгүнкү бергендер азыр ушулар ылайык экен, кичинекей тыккан машинанын артына дагы баткыдай мамлекеттен төлөп пул чегерилген. Анан бул негизи мына коляскалардын баасы булардын бир жылдык жөлөк пулуна дал келет да. Ошондой анан буларга аябай эле кыскасы ушундай балдары бар ата энелер баары жетишип турса деле муктажбыз да. Жок дегенде бирөөнүн мындай жылмаюусуна деле муктаж болот экенбиз. Калганы баары тегиз болуп турса деле биз ар дайым эле муктаж болот экенбиз. Ден соолугунун майыптуулугу бар жаш жеткинчектерге мындай сүйүнүчтүү үмүт жарыгы кайрымдуулук фонду тартуулап жатат. Фонд буга чейин миңдеген балага муктаж болгон арабаларды алып берип, элден элге аманатын татыктуу аткарып келет. Кайрымдуулук жартысы болгон бул аракетти Жоломан Жунушбек уулу колго алып, бирешендиктин үлгүсүн көрсөткөн. Соңку жылдары эл кайрымдуулукту жакшы түшүнүп, аярлуу коомго кайдыгер эмес жарандар көп экенин айтат. Жыл сайын ден соолук деген долбоордун негизинде жылына ошо 13 инвалидный коляскадан берип турабыз. Бул бизге эми мындайча айтканда салтка айланып калды жыл сайын. Мындан да башка да иш чаралар бар. Бул эми ден соолук долбоорун негиздегенибиздин себеби эми канчалаган жаш муундарыбыз бар да, алар мисалы үчүн ата энеси, тууган уруктар мисалы мүмкүнчүлүгү жок болуп балдар үйдөн чыкпай мындай жашоого болгон кызыгуусу кетип калат дегендей ошондой ой менен биз ошо основной ушундай өзүңүздөр көргөндөй основной жаштарга берип атабыз. Жаш балдарды мындайча айтканда эми келечек жаштардын колунда да, булар дагы келечектин бир мындайча айтканда бир түпкөрү да. Фонддор аркылуу тынымсыз кайрымдуулук жасап келе жаткан ишкер айымдар дагы бул асыл сапат менен коомду бирдиктүү болууга чакырат. Ошону менен бирге жардам берүү адам үчүн рахат дешет. Негизи кайрымдуулук менен мен көп жылдан бери эле иштеп келем, бирок 2 жылдан бери ушул үмүт жарыгы фонд аркылуу кайрымдуулук жасап жатам. Себеби готовый списоктор бар бул жакта, анан ар дайым эле кимге канча берилдиги бар жогу боюнча отчет берилип турат. Кайрымдуулук мен үчүн бул жашоомдун бир бөлүгү, себеби адамдарга жардам берген сайын мен өзүм дагы рахат алам да. Анан бул балдардын ыраазычылык көздөрүн көрүү бул мен үчүн өтө чоң бакыт. Кайрымдуулук иштер соопсуз калбай турганы ислам дининде дагы өзгөчө белгиленген. Кыргыз элинде өзгөгө жардам колун сунуу эзелден калыптанып, бүгүнкү күндө дагы элдин берешендиги эң асыл сапатка айланган. Үмүт жарыгы фонду кайдыгер болбой кайрымдуу болууга чакырат. Абдуалик Базарбаев, Бектур Мойдунов, Оштва.